журналисттерге қылмыш иши козголуп қамаққа алынышына байланыштуу соңғы оқиғалардан кейін мага өз позициямды анын ичинде укуктук маселелер боюнча да кайрылышууда шашылыш иштерим болгонуна байланыштуу дароо жооп бере албадым эми ирети менен биринчиден журналисттерге кыргыз республикасынын кылмыш жаза кодексинин эки жүз жетимиш сегизинчи беренесинин үчүнчү бөлүгү менен массалык башаламандык деген айып тагуунун мыйзамдуулугу жөнүндө үчүнчү бөлүк массалык башаламандыктар болгондо гана колдонулат деген пикирлер айтылды анын мазмунунун айта кетейин бийлик өкүл өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарын активдүү баш ийбөөгө жана массалык башаламандыкка чакырыктар ошондой эле жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар беш жылдан сегиз жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат мазмунунун негизинде кеп массалык башаламандыкка чакырыктар жөнүндө болуп жатканы көрүнүп турат азырынча мындай башаламандыктар жок демек мыйзамсыз деп айтууга эч кандай негиз жок бирок акыркы чечмөлөөнү сот гана бере алат ал эми кылмыш ишин козгоонун негиздүүлүгүнө келсек иштин материалдары колдо жок туруп азыр так жыйынтык чыгарууга эрте адвокаттар деле эч нерсе түшүндүрүп жыйынтыктоо бере албайт андыктан күтүшүбүз керек бирок бир нерсе түшүнүктүү журналисттерди камоого алған соттор бұл маселеге формалдуу түрдө кылмыш процессуалдық кодексинин 114 он төртүнчү беренесинин камактагы кармоо талабына ылайык бардык конкреттүү фактылык жағдайларды изилдебестен чечим кабыл алышкан башкача айтканда иликтебей туруп эле он бир журналистти жапырт бир темир тор артына жаап салышты арасында эки кыз бар бул мыйзам боюнча да башка түшүнүктөр менен да кабыл алыңыз. аялдарды мындай айып менен темир тор артына отургузуш эркекчиликке жатпайт мына ушул учурлардын баары коомчулуктун нааразычылыгын жана эл аралык коомчулуктун өтө терс реакциясын жаратты бул албетте биздин өлкөнүн имиджине таасирин тийгизбей койбойт айтмакчы президент садыр жапаров экинчи элдик курултайда сөз сүйлөп жатып адилет сотторду түзүү үчүн англиянын укуктук системасына өтүү зарылдыгын бул өз, өз кезегинде өлкөгө инвестиция тартууга керектигин айтканы бекеринен эмес маалымат үчүн англиянын укуктук системасы британ шериктештигинин штаттарында анын ичинде канада жана австралияда акшда жаңы зеландияда жана түндүк ирландияда иштейт ал сот прецеденти укуктун булагы катары таанылышы менен мүнөздөлөт учурунда жогорку кеңештеги ар намыс фракциясы өкмөткө атайын каржы борборун түзүү сунушун киргизгенбиз анда инвесторлор өкмөт жана башка өнөктөштөр менен болгон бардык талаш тартыштарын англис мыйзамдарынын негизинде улуу британиядан келген судьялар аркылуу чечишмек биздикилер түшүнгөн жок бирок коңшу казакстанда бул идея кийин ийгиликтүү ишке ашты ырас бул системаны кылмыш иштерине колдонууга болбойт азыр бейөкмөт журналисттердин баары көз карандысыз деген категорияға кіреді рыноктук мамилелердин пайда болушу менен көз қарандысыз деген сөз біраз басқаша башкача білдіреді төменгі төмөнкү шарттуу градацияны қолдану тура болмок а мамлекеттік маалымат каражаттары жана журналисттер б бийликчил негизинен жогорку бийликти колдоо ошондой эле өкмөткө көз каранды булактардан каржыланган же өкмөттө иштеген в өкмөттүк эмес бирок ошол эле учурда аффилирленген башкача айтканда жеке адамдар же уюмдар анын ичинде чет өлкөлүк уюмдар тарабынан каржыла азыр мындай көптөгөн басылмаларды көрүп жатабыз мага ошондой эле журналисттерди шабашниктер деп аталган категорияда бар экенин айтышты алар эч жерде жалпыга маалымдоо каражаттары жада калса жеке ишкер же юридикалык жактар катары каттоодон өтпөгөн салык төлөбөй иликтөөчү журналисттердин атын жамынып интернетке кирип таратма материалдар менен иштешет мен текшерген жокмун бирок кармалгандардын арасында ушундай адамдар бар имиш деп жатышат тилекке каршы бизде коомчулукка объективдүү маалымат берүүнүн ордуна көп учурда текшерилбеген фактылар жаштардын хайп жаратуу максатында маалымат мейкиндигине ыргытылып жатат муну мен өзүм баштан өткөргөн адам катары айтып жатам кичинекей мисал мен камакта отурганда аскар акаевичтин макулдугу менен москвадан бишкекке белгилүү өтө жашыруун медиа тобу чакырылган аларга мен жаткан укмкнын сизосунун камерасына видеотехника менен кирүүгө уруксат беришти мага алар башкалар кире албаган жерге кире алышарын эле көрсөткөнү келишкендей сезилди маанилүү деле суроо беришкен жок анан баардык телеканалдар мени жаман чыгышты нью йорктун борборундагы эки кабаттуу үйдү эжемдики деп көрсөтүштү алардын калпын бул жеке үй эмес музей экенин көрсөткөн адам ачыкка чыгарды музей боюнча же мен саткан учактар боюнча жалган жалаларга эч кандай төгүндүүлөрдү ала алган жокмун албетте сөз эркиндиги болушу керек бирок ал кимдир бирөөнүн эркиндиги башка бирөөнүн укугун тепсебеши керек биздин конституцияда сөз эркиндиги менен катар өлкөдө ар бир адам мыйзам алдында бирдей деген принципте жазылган демек сөз жана басма сөз эркиндигинин белгилүү бир мыйзамдык алкактары бар ошол эле учурда биз каалайбызбы каалабайбызбы төртүнчү бийлик деп эсептелген жалпыга маалымдоо каражаттарынын баардык түрлөрүнө өзгөчө мамиле болушу керек алар ички коомдук саясий кырдаалдын абалына баа бере турган маанилүү демократиялык компонент ошондуктан биздин соттор мыйзамга гана таянбастан мындай резонанстуу иштерди кароодо бир аз кененирээк көз карашта болушса болмок биринчиден камалган журналисттердин баш коргоо чарасын токтоосуз түрдө камакка алуу менен байланышпаган өзгөртүү экинчиден алардын иштерин иштеп жаткан соттор эмес сот арачыларынын катышуусу менен карап чыгуу маселеси чечилсин мына ошондо гана биз укуктук мамлекетибиз бар экенин элге дүйнө коомчулугуна көрсөтүп далилдей алабыз азыркы сотторго ишеним арткандар аз сот арачыларынын сот процесстери бизде кагаз жүзүндө он жылдан бери бар бирок аны ишке ашыруу кечеңдеп келет аны эки миң жыйырманчы жылга чейин түзүү пландаштырылган бирок эки миң он тогузунчу жылдын декабрында өлкөнүн мурунку жетекчилигиэ миңжыйырма бешинчи жылдын биринчи январына жылдырган эки миң жыйырма биринчи жылы жаңы конституция кабыл алынгандан кийин ошол эле жылы жаңы жазык процессуалдык кодекси кабыл алынган анда эч кандай мөөнөт каралбагандыктан мурунку бардык чектөөлөр автоматтык түрдө алынып салынат жана биз эки жыл мурун эле сот арачыларынын соттук териштирүүлөрүн алышыбыз керек болчу кызык жагдай жазык процессуалдык кодексте отуз төрт тұрған турган өзүнчө кырк беш глава бар ишти сот арачыларынын катышуусу менен кароонун өзгөчөлүктөрү деп аталган бирок

жакынкы келечекте кің кің сот арачыларынын сот ишин түзүү жөнүндө чечим кабыл алыныш керек жана муну аткарса болот азырынча жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө карата иштерди кароо үчүн гана сот арачылардын өкүмдөрү жалпысынан жөнөкөй судьялардын өкүмдөрүнө караганда ишенимдүү алардын чечимдери айыптоочу мүнөзгө ээ болсо да көптөгөн суроолорду чечүүгө жардам берет жана коомдогу саясий чыңалууну басаңдатат